Садыр Жапаровтан мурун кол коюлган одуктуга биз мүчөбүз. Ошонун уставы менен биз ар бир жалпы иш аткарууга милдеттүүбүз деп жазылган. Мындан чыкпаш керек. Ошондуктан экинчи жагынан биздин солдаттарыбыз жөбөлөп Россияныкы, Арменияныкы ошол жерге баргандардын баары тең алар жерде объекттерди гана кайтарат. Өтө маанилүү. Банктарды кайтарат. Оорки мамлекеттик уюмдарды кайтарат, эл аралык посольстволорду кайтарат. Андан тышкары кайтарганы булардын аскердик кампаларды кайтарат. Ошондуктан баягы курал элдин колуна көп тарап кетпесин деген ойду айтып атат. Максат менен барат. Бул эл аралык норма. Мындан биз чыга албайбыз. Демек, биздин аскердин барышы бул уставтын талабы болуп эсептелет.